ушул уруш искусствосу. Ал мындан миңдеген жыл мурда пайда болуп, мекени Кытай деп эсептелинет. Ушу уу жана шуу деген эки иероглифтен турган сөз. Уу уруш ал эми шуу искусство техника дегенди билдирет. Ушу спорттук жана салттык деп эки багытка бөлүнөт. Спорттук ушу оор акробаттык көнүгүүлөрдү талап кылып, анда кыймыл аракеттин шамалда ылдамдыгына баа берилет. Ошол эле учурда актёрлук чеберчиликти унута калтырбоо абзел. Ал эми салттык ушуда жогоруда айтылган критерийлер экинчи орунда. Анткени салттык ушуну тандагандарды алгач жан дүйнө акыбалы кызыктырат. Ал менен машыккандардын дагы бир өзгөчөлүгү алар мээлештерге катышышпайт. Үстүбүздөгү жылдын 20-февралында башкалабыздын Сейтек балдар борборунда ажыдардын төрөлүшү деген аталышта салттык ушу боюнча республикалык деңгээлдеги фестивалдын ачылыш аземи болуп өттү. Эки күнгө созулган фестивалга өлкөнүн ар аймагынан 5 жаштан 70 жашка чейин 300 ушу чеберлери келишип, өз өнөрлөрүн көргөзүштү. Ал эми атайын түзүлгөн калыстар фестивалдын катышуучуларынын өнөрлөрүн техникалык жана театралдык жактан баалашты. Өткөрүлүп жаткан бул фестиваль Кыргызстанда ушу искусствосунун өнүгүү жолунда экенинен кабар берсе керек. Бул ушу өзү Сейтек борборунда мисалы 15 жылдан бери өнүгүп келе жатат. Ар тармактуу өнүгүшүн элестеген, анткени дене тарбия, ден соолук, өзүнчө эле бир ошо көнүгүүлөрдү жасап, адам мындай көп нерсени эмеге жаратылышка жакын болгон. Ошентип адамдар көптөн бир кылымдардан бери ушу өнүгүп келе жатат. Чындыгында спорттун бул түрүнө кызыккандар көп экени иш чарага келген элдин агымынан байкалды. Катышуучулардын ар бир аткарган номерлери коноктордун кол чабуулары менен коштолуп жатты. Чеберлер кылыч, атайын шаймандардын жардамы менен өз өнөрлөрүн тартуулашса, кийинкилери шамалдай шуулдаган кыймыл аракети менен таң калдырышты. Алгач ушуга кызыгып, андан соң анын көрүманына айланып, кийин гана көнүгүүлөрдү аткарууга өткөн фестивалдын катышуучусу 51 жаштагы Фируза айым спорттун бул түрү жаштан да баарын айтат. Мен ушу менен быйыл 7 жыл болот ушу менен машыгуум. Ошол ушу менен машыгуум мага абдан жардам берип атат, ден соолугум чың болуп атат, анан абдан кызыктуу. Негизи ушу бул көп кырлаалдуу физикалык система болуп эсептелет. Ал эми 16 жаштагы Бакай ушу анын жашоо образына айланганын билдирди. Мен ушуга уже 4 жылдан бери барып жүрөм, быйыл 5 жыл башталат. Бул спорт аябай кызыктуу, аябай мага жагат. Досу мени чакырып келген. Мен ага ишенбей аткам, бирок келсем көрсөм аябай жакшы экен. Мен алдыда дагы баарын көп билип, Кыргызстандын чемпионаты болгум келет. Фестивалдын катышуучулары спорттун бул түрү ары кызыктуу, ары жагымдуу экенин айтат жана дагы ден соолукка өтө пайдалуу экенин айта кетпесек болбос.